Ассалому алейкум, урматтуу Талас элинин тургундары, шаардын жашоочулары! Сиздерге көмүрдүн баалары тууралуу маалымат толук айтып берем, бааларыны, тонналарыны канча экенин айтып берем. Мен бул жерден өзүм дагы сатып алып жатам, көмүр алганы келдим бул жерге. Мен кара жыраны тандадым. Азыр кара жыранын баасын жана башка көмүрдүн сортторунун баарын бааларын сиздерге айтып берем. Бул жерде жеткирип берүү бекер экен. Ушул чоң машинага жүктөп, таразага тартып берет экен. Андыктан бул видеону аягына чейин көрүңүздөр. Мен сиздерге баардык сортторун, бааларын, телефон номерлерин алып, даректерин баарын айтып бермекчимин. Эгер көбүрөөк өлчөмдү ала турган болсоңуздар, аябай ылайыктуу экен, өздөрү трактор менен жүктөп берет. Тараза жанында. Азыр меникин таразага тартабыз. Жок. Так, 6 тонна 500, 6 тонна 600, 10, 20, 30. Канча болду жалпысы? 6 тонна 630 болду. 3300 экен анда. Так, 3 тонна 330, буну пустой тарасычы машинанын. 3 тонна 300 болуптур көмүрдүн таза салмагы. Тоннасы 5000. Бул баалары менен бизди тааныштырып коюңуз эми. Саламатсыздар. Миңкуш Тори деген көмүр бар бизде, анан Миңкуш кактыкы бар 4000 деген, 3800. Миңкуш деген кайсы бул? Миңкуш деген нарында. Жок, кайсыл көмүр бул жерде? Мынакей Миңкуш деген бияк көмүр, Тори деген. Тори, Миңкуш Тори. 4400 тоннасы. Бул аябай ирик болот экен, бул эленгенби? Эленип келет жеринен, ооба. Эленген, тоннасы ошондо 4400дөн болот. 4400дөн. Анан Миңкуш кактык бар 3800дөн тоннасы. Бул 3800дөнбү? Бул эмне деген? Бул Миңкуш кактыкы. Миңкуш как, 3800 тоннасы. Ооба. Анан ошо беш сары бар бизде. Беш сары булар, э? Беш сары бар 4,5да. Беш сарылар тоннасы 4,5 миң сомдон. Неме, кара жыраларчы? Кара жыранын тоннасы 5200дөн, кара жыра шабыркүлдүн. 5200дөн. Шаар ичине доставкабыз бекер. Шаар ичине бекер жеткиресиздер, э? Ооба. Жакшы экен. Немеси, шабыркүлдүн тартып койбойлу, ирик эле болобу? Шабыркүл отборный, шартовый. Отборный, э? Бул кара жыра, караңыздар, мына ирик. Булар эленип келеби? Булар өзү жеринен иргенип келет бизге, анан баягы вагондон түшүп, кайра жүктөлгөндө бир 15% майдаланат, бул 85% ирик да. Бул кара жыра. Кара жыра. 5200дөн. 5200дөн тоннасы. Анан мына шабыркүл отборный. Мына шабыркүл отборный. Бунун тоннасы да 5200. Бул да 5200дөн. Бул дареги, бул Газпромдун жанында, ушу Горький көчөсүндө, Оторбай менен Фрунзе көчөнүн ортосунда. Ушул жерге келесиздер, каптап да сатып бересиздер, э? Ооба, каптап салып беребиз, 5,5 миңден тоннасы. Канчадан канчага чейин иштейсиздер? Эртең менен саат 9дан кечки саат 7ге чейин иштейбиз. Анан жана 1-2 кап алгандарга күнү түн иштейбиз аларга. Жакшы экен. Көп көлөмдө алгандарга тонна же андан өйдө болсо, ошо эртең менен 9дан кечки 7ге чейин келе бериңиздер. Телефонуңузду жарыя кылып коюңуз. Телефон номерибиз 0708 85 34 34. Мына номерге чалыңыздар. Ошол номер биздики. Алла ыраазы болсун. Соодаңыздарга береке, ишиңиздерге ийгилик.